Саламатсыздарбы, Медиа 24 каналынын көрүүчүлөрү жана спорт сүйүүчүлөр. Бүгүн сиздерге грэпплинг спорт түрү менен тааныштырмакчыбыз. Андыктан биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Азамбек мырза? Иштериңиз кандай, тренировкаңыз кандай өтүп жатат? Саламатчылык, тренировкалар жакшы, иштер жакшы. Грэпплинг спорт түрү жөнүндө айта кетсеңиз, анткени бул спорт жөнүндө көп эл билбейт экен да, ошол жөнүндө кененирээк маалымат бере кетпейсизби? Негизинен грэпплинг түрү Кыргызстанда аябай өнүккөн эмес, бирок азыркы учурда өнүгүп келе жатат катуу эле. Бул негизи Бразилиядан чыккан спорт. Бразилиядан чыгып, Америка өздөштүрүп, азыркы учурда дүйнөдө аябай өнүгүп келаткан спорттордун бири да. Аябай масштабтуу өнүгүп келатат. Канча жылдан бери машыгып келе жатасыз дал ушул спорт түрү менен? Бул спорт менен мен уже 5-жыл, 5 эмес, 6-жыл экен. 6-жылдан бери уже машыгып келатабыз. Кандай ийгиликтерди жараттыңыз? Ийгиликтерден айта кетсек, бул биринчи эле Кыргызстанды бир нече жолу уткам. Кийин дүйнө чемпионатынан тоже 3-орундар, 2-орундар болгон. И Азиядан да 2-орунда, двукратный серебряный призер Азии. Азыркы учурда бул спорт чеберисиз, грэпплинг боюнча, эмне үчүн грэпплингди тандадыңыз? Эмне үчүн самбо эмес же борьба эмес? Өз негизи могул азыркы зал самбо машыгат элем ал залда көбүнчө. Кийин самбонун мындай неактуальный спорт деп койсо болобу, грэпплинг актуальный спорт болуп кетти да. Ошого азыр көбүнчө грэпплингге басым жасайбыз. Грэпплинг негизи эле ММАдын эле бир түрү да, мындай ММАда урса болот, биякта урса болбойт, бирок ошол эле ыкмаларды колдонот. Ошого ойлойм азыркы жаштар ошого аябай кызыкканы ошол деп ойлойм. Мындай өзүңүздүн жашооңузда болду эле ошо грэпплингди колдонуп, ар кандай ситуациялар болуп кетет го, мисалы балдар менен уруша кеткенде, ушундай кандай десем, трюктериңарды колдонуп же ушинтип согушуп кеткен учурлар болобу? Мен көчөдө вообще урушпайм, биринчиден. Биякта үйрөнгөн ыкмаларды көчөдө колдонбойм. Болгон да эмес мындай учур. Эгер конфликтный ситуация болуп кетсе, жөн эле сөз менен кечирсиңиз эле чыгып кетем. Анан көп болсо досторум эле кыйнайм. Андай не жок. Грэпплинг спорт түрү менен эң биринчи жолу кайсы өлкөгө турнирге бардыңыз эле, кандай ошол жөнүндө айта кетсеңиз? Грэпплингди негизи мен грэпплинг деп осознать эткен убакыт бул переломный момент в жизни да. Вот грэпплингди көргөндө бул Алматыда болгон. Алматыга аябай чоң турнир болгон. Бул Азия и Океания болгон. Ошондо барып 2016-жылы ошондо түшүнгөм да грэпплинг эмне экен. Анткени Кыргызстанда анча өнүккөн эмес болчу. Биякта основном көбүнчө дзюдоист, самбист, ММАшиктер эле күрөшкөн көрсөң, мындай стойкадан күрөшүп грэпплингдин эмнеси экенин көрсөтө албайт эле да. Анан Алматыга барып көргөндө ошондо түшүндүм да грэпплинг эмне экенин. Саламатсызбы, Анеля, өзүңүз жөнүндө тааныштыра кетсеңиз, канча жылдан бери бул спорт клубунда машыгып жүрөсүз? Саламатсызбы, мен Токтогонова Анеля, жашым 16 жашта. Мен бул залга келгениме жарым жыл гана болду. Бирок мен аябай ошол залга мындай байланып калдым. Аябай мындай спортко болгон кызыгуум аябай артып турат. Анан кийин дагы кайталап ушундай темпмен баргым келет. Эмне үчүн грэпплингди тандап алдыңыз? Эмне үчүн башка спорт түрү эмес? Бир гана грэпплинг эмес, биякта тай-бокс дагы өтөт. Анан кийин башында тай-бокска келип жүрчүм, бирок грэпплинг мындайча айтканда необходимо болгондуктан бияка да келип баштадым. Себеби мындай аралаштырууга умтулуп баштадым. Аралаштырып
мисалы үчүн бир гана спорттун мастер спорта болбостон бул грэплингден да алып, анан тайбокстон да алып, как бы мындай аралаштырганга умтулуп баштадым. Бул спорт түрүнө биз көрүп атабыз, бул жерде жалаң эркек балдар экен. Анан сиз жалгыз экенсиз. Анан ата энеңиз каршы эмеспи ушундай спорт түрүн тандап алганыңыз үчүн? Негизи менин атам өзү ушу спорт тармагында иштейт. Атам Эмиль Токтогонов ВЭФтин основатели болот, ВЭФ Федерация ВЭФтин. Ал болсо өзү ушу мени да колдоп, мени түртмөлөп, ушул жака барган, мен ушул жакта жүргөнүмдү азыр мындайча айтканда түрткү берген да магачы. Ошо апам деле колдойт, баары эле колдоп, азаматсың деп ар дайым жактап турат мени. Чоң рахмат, сизге ийгилик каалайбыз. Биздин Кыргызстаныбызды өнүктүрүп, ушундай грэплингди алдыга сүрөп, мисалы, көбү билбейт го бул спорт түрү боюнчачы, ошо атын таанытып жүрө бериңиздер. Азамбек мырза, күнүңүздүн канча убактысын спортко арнайсыз, ошол жөнүндө айта кетсеңиз? Күнүмдүн бир 5 саатын спортко арнайм. Азыр тренерский деятельностьмен да аябай алектенип жатам, ошого байланыштуу бул тренировка кылдырганда эле 3 саат тренировка кылдырып калам. Анан өзүм бир 2 саат тренировка кылам, 5 саат кетип калат. Балдарга да тренировка кыласыз? Залда канча бала азыр машыгып жатат? Мен азыр негизинен 2 залда тренировка кылдырып атам. Бирөөсү Delta Fitness деген залда. Анан бирөөсү бул жактан бул залдан негизи мен өзүм өсүп чыккам, ушул жактан чыккам. Ошондуктан азыр бияка да кылдырып калам, анан тиякта да кылдырам, бир в среднем 30 балага дейм. Сизден тышкары да канча чемпиондор бар ушул залдан чыккан? Бул залда негизинен аябай эле звездалардын баары эле чыккан го дейм. Азиз Сатыбалдиев, ВЭФтин чемпиондору көп буяктан чыккан. Анан бул жерде деле азыр жаш өсүп жаткан инелерим бар, ошолор да жакшы результаттар көрсөтөт. Сизде ушундай орусча айтканда переломный моменттер болуп, ошо спортту таштап кеткенге ойлоруңуз болду эле? Спортту таштап кеткен жок, андай ойлор жок. Азыр негизинен эле наоборот күндөн күнгө кызыгып эле ошондой эле, а так таштайм деген нерсе жок. Айтсаңыз, спорт бул сиз үчүн эмне? Спорт бул кандай десем, ошондой эле, бул спорт это часть жизни эле болуп калды. Мындай спортсуз элестете албайм күнүмдү. Ошондой эле мага аябай балдарга үйрөткөнү, ушундай нерселер жагат. Спортсуз күнүмдү элестете албайм да. Ошол грэплинг болобу, ММА болобу, бул спорт түрүндө, спорт жаатындагы сиздин кумириңиз барбы? Ооба, эми кумир дебейм, мындай философский, анан кийин мондай технический подход кылган бир тренер бар, Джон Данахер деген. Аябай ошону көрүп, ошонун приемдорун көрүп, аябай мындай деп таң каласың да, приемдорун көрсөңчү. Ошону көрөм, анан прям кумир деп оны тутпайм. Чисто адам профессиясын жакшы билет, ошон үчүн мындай ценю да. Келиңиз, анда бизге бир-эки ыкма көрсөтө кетпейсизби? Азыр могул жерден контроль бир неглубокий захват, могул жерден контролдойт, то есть локтем могул жерден өзүнө тартып туруп, кийин ситбелт байлайт. Экинчи контроль это глубокий захват. Үчүнчү захват это ремень безопасности, ситбелт моюн тартам. И төртүнчү захват, просто захваттарды эстеп калгыла да. Төртүнчү захват белден чисто кармайм. Азыр ушул жерден выходтарды жасайбыз. Саламатсызбы? Грэплинг спорт түрү менен канча жылдан бери машыгып келе жатасыз? Саламатсызбы? Грэплингден ушул залда 5 жылдан бери машыгам. Шумкарт спорт клубунда. Грэплинг мындай борьба универсалдуу да, ошон үчүн жагат. Стойкадан дагы, партерден дагы эркин күрөшө аласыз да. Ошон үчүн жагат. 5 жылдан бери машыгып келе жатыптырсыз. Кандай ийгиликтерди жараттыңыз? 5 жылдан бери 2019-жылы чемпионат Азияга барганбыз. Кыргызстан сборныйына өтүп, Ташкенттен, Өзбекстанда. Ал жактан 3-орун болуп калдым.
кийин Казакстанга международный турнирге бардык, Арлан Грип ошол эле жылы. Ал жактан биринчи месте болдум. Арлан Грип деген турнир бар, ошондон. Анан UWW деп коет, ошондон сборныйга өтүп, Азербайжан шаарына, Баку шаарына Азербайжандын чемпионат мирага барып калдым. Өзүңүздүн тренериңиз Азамбек мырза жөнүндө бир эки сөз айта кетсеңиз. Шамшиев Азамбек биздин тренировка кылдырат ушул залда. Перспективный греплер, бир сөз менен айтканда. Кыргызстандын көп жолку чемпиону, Азиянын чемпиону. Да, бул залда Жаңыбаев Нурбек деген тренер бар. Шамшиев Азамбек, Карымбай Бекнияз деген күчтүү греплерлер бар, Кыргызстанда ошолордон чыгарган. Биздин главный тренерибиз ошол. Шамшиев Азамбек бизди тренировка кылдырат азыркы убакта. Чоң рахмат, сизге ийгиликтерди каалайбыз. Азамбек мырза, оор жаракат алган убактыңыздар болду беле? Ооба, оор жаракат алгам. Бул чемпионат Кыргызстанда абсолютно весовой категория болгон. Бул жерде вес ойнобойт болчу. Мисалы мен 77 кг болсом, 120 кгдык бала менен күрөшкөн болчумун. Ошондо тизем, эки тиземе жарадар болуп калган. Менисктер врачка барганда таң калганда, эмне деген күрөш депчи. Ошондо мен бир ай үйдө баса албай жаткам. Анан кийин жакшы болуп кетти. Ошол оор жаракат алгандан кийин сизде мындай ойлор болгон эмес беле? Бул спорт түрүн таштап салайын дегенчи. Биринчи күндөрү баса албай жатканда аябай жаман ойлор келген. Болду окшойт депчи. Спорт менен Макшбайга окшойм деп. Анан бирок уже жакшы болуп кетти. Анан жакшы болуп кичине упражнениялар жасап, көнүгүүлөр жасап, буттарым уже жакшы болуп, анан кайра эле стройго кирип күрөшүп калдым. Греплингден тышкары эмне менен алексиз? Греплингден тышкары биз семейный бизнес бар. Ошол семейный бизнес менен алекмин. Эртең менен дордойго чыгабыз. Түштөн кийин цехке барабыз. Цехтен кийин неге барам? Залга барам. Сизге чоң рахмат, бизге греплинг боюнча маалымат берип, ошол өзүңүздүн залыңыз жөнүндө тааныштырганыңыз үчүн сизге ийгиликтерди каалайбыз. Кыргызстандын желегин желбиретип жүрө бериңиздер. Сизге да чоң рахмат, ушинтип греплингди тартып жүргөнүңөргө, греплингди таратып, элге тааныткан үчүн сизге да чоң ыраазычылыктарды билдирем. Силерди ар дайым күткөнгө биякта күтөбүз, даярбыз. Келип, конок болуп кетсеңиздер болот да. Ошол эле курок. Эми могул ближняя рука же была. Теперь дальней рукой делаю. На. Могул жерден уже мондай кармайсыңар.